Бүрт оған дарыс келіңіз бір. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына бүгін бүткіл жастарды ислам семинарының жақсы іс-шарасы болып атады. Ушул иш-чараны уюштуруп аткан биздин азаматтарга, ушу азамат, жалпы азаматтарга чын денсоолугуңуздун өмүр иштеринде ийгилик болсун. Кыргыз элинде тынчылык, аманчылык болсун. Мунагу дүйнөнү каптап келген пандемия каран дарттан кыргыз эли аман эсен тегиз жакшы жол эме чыгып кетишин тилейбиз. Дайыма жакшылык болсун. Күнү өсүп келаткан жаштарга береке, ынтымак, ыйман берсин эң биринчи. Баардык жакшылыктарды каалайм. Айлык өтөт.